мамлекеттин туура эмес жүргүзгөн саясатына каршы туруп, жемкорлордун тамагына тикендей тыгылганы үчүн Өмүрбек Текебаев Акаев, Бакиев, Атамбаевдин саясаттагы касташкан душманына айланды. Текебаевди темир торго салуу үчүн Бакиев убагында матрешка гейт операциясы уюштурулуп, бирок ал ишке ашпай Бакиевдердин арам ойлору ойрон болот. Кийин президент Алмазбек Атамбаев да өзүнүн касташкан саясий оппоненти Өмүрбек Текебаевди жалаа менен болсо да камоонун аракетин көрүп, Белизгейт афьорасын ойлоп табат. Бирок алардын арам оюн атамекенчи депутаттар бат эле ойрон кылып, Атамбаев менен Сегизбаев жүйө келтирген документтин жасалма экенин далил деп беришкен. Анда эмесе көрүүчүлөрдүн эсине 2 жыл мурда тартылып алынган видео тасмаларды сунуш кылабыз. Бир чет элде бир сайтта открытая платформа деп коюп аткан, көрүнгөн адамдар жаза берген. 20 июнда Текебаевдин, Шыкмаматовдун, Сайланованын Апшорда компаниясы бар экен деп маалымат чыкты. Ушуну 2 айдан бери мамлекеттик массалык каражаттары жазып келди. Мына кече көчөгөн артынан президент чыгып ким уюштуруучу экенин далилдеп күч органдарына буйрук берип отурат. Чара көргүлө деп. Ал айтат, бизге де Белиз өлкөсүнөн официалдуу кат келди деп белге көргөзүп атат. Мына Белиз өлкөсүнүн өкүлү Бишкекке келген документти билбейм деп кече айтты. Ал жогорку соттун алдындагы регистратор. Мен нотариустун колун гана көлөндүрдүм. Документтин текси менен ишим жок. Чынбы жалганбы билбейм. Ал картан ал копияны алганы билбейм деп жарыялап атат. Ошол көлөндүргөн нотариус журналисттерден дагы, юристтерден дагы качып жүрөт. Мынакай президент жана тойго чакыргандай кооздолгон тиги ленталары бар кагаз экен. Ошону менен мынакай матрешка эки гейт болуп, ай бир ачылып, жалганчылыгы чыкты. Эми Мегаком жөнүндө бир ооз айтып койбосом болбойт. Вечерний Бишкек газети Фарид рейдерлик менен тартып алды деп мурун айтып жүрөт элек, мына кулагы көрүнүп бүт эле ошолорду колдоп жазып калды. Мындай дейт. Үчөө жөнүндө сөз кетип атат. Как будто ни было, после договоренности ключевыми чиновниками с кыргызской стороны прекращение деятельности Мегаком со стороны Эвентус Кыргызстана начались приготовления к продаже национализированного пакета акций 49% компании Альфа Телеком через аукцион. Гонгл Бургла. Идея коррумпированных заговорщиков состояла в том, что если такой аукцион состоялся, он легализовал бы оставшиеся 51% акций в руках бакиевского офшора. Где пойти утро? Ошол 49 эле сатылып кетсе, 51 автоматтык бакиевдики болуп калат эле дейт. Ушул сөздү. КТРден азаттыктын диктору деген айтып атат. Ошол жаман адамдар 49% сатып жиберелик деп бакиевдерге 51% бергенге аракет кылды деп. Документтерди карайлык. 2011 жылы 15 апрелде премьер-министр Атамбаев токтом кабыл алып, улутташтырылган объектилер сатылсын деп жогорку кеңешке сунуш киргизип атат. Мына ошол жерде Альфа Телекомдун 49% акциясы сатылсын деп ал жерде турат. Менин колумда ошол күнкү болгон жыйналыштын стенограммасы турат. Бул жыйналыш мен 25 жылдан бери депутатмын. 25 жылда болбогон жол менен болду. Каникул убагында 8 июлда күтүүсүздөн чакырып, согуш болуп кеткенде ушул жерден ушул маселени чечебиз деди. Мына мен айтып атам, эмне болду? Мунча болбойт эле, согуш болуп кетти, эмне болуп кетти деп. Жок, сатышыбыз керек деп Атамбаевдин сунушу ушул жерге келген. Эми ушул документтерди карасак, высокопоставленный коррумпированный заговорщик ким болуп чыгып атат? Атамбаев болуп чыгып атпайбы? Ушул жерде Атамбаев эмес, Кеникеев деген жигит доклад жасаган ушул боюнча. Ал азыр Атамбаевдин амири менен Таласта губернатор.
Мына вечерний Бишкек ушул эле статьясында КТР да бир айдан бери айтып жүрөт. БНК деген заправкалардын тармагы болгон. Арзан сатылып кетип, Кыргызстан 29 миң доллар зыян тарттык калды. Ошону Текебаев жасады деп Ушановко байлап экөөбүздү айтып отурат. Петрольгрупп деген заправкалар сатылсын деп Атамбаев 11-чи жылы 15-чи апрелде киргизип отурат. Ал кийинки премьер-министр Бабановдун убагында сатылсын деп аукционго чыгып атат. Аукционду өткөргөн ошол эле Кеникеев. Эле Кеникеев арзан сатып атат. Ал Кеникеевди Атамбаев кайра чоңойтуп Талашка губернатор кылып коюп атат. Мына ушундай фактылар турса, бетырмачылык кылып, ушинтип жалган айтып, бүтүндөй мамлекеттик саясатты КТР, МТР бар бузуп атат да. Урматтуу депутаттар, мен барыңардан тажрыйбасы чоң депутатмын. Азыр менин убактым бүтүп кетип атат. Менин сөзүмдү угуп койгула. Убакты чектебей. Мен көп сөйлөбөйм. Ал баарыбыз үчүн, биринчи кезекте өлкө үчүн пайдалуу. Сиздер балким угарман, көрөрмандар дагы ишенбейт. Кантип эле президент өзү баш болуп провокация кылып прокуратура, МВД, ГКНБга ушинтип провокация уюштуралык деп айтсын. Андай болбойт да. Президент ошондой жашайт беле дейт. Бирок биздин тарыхта ошондой болгон да. Президент Бакиевтен. Убактыңыз бүттү. Кичине башкасы зал. Кышыма наркотиктерди салып байкеси менен кеңешип, МВДнын, милицияны, аэропорттун жетекчилигин задействетип, Интерполдун жергиликтүү бюроларын задействетип жасаган да. Ошол ачылып, акыры Жаныш Бакиев соттолду да. Ошондо ачылып, депутаттар ачып, депутаттардын ал кезде позициясы бар эле. Жаныш Бакиев менен Табалдиев отставкага кетишкен. Бүгүн эми могул ачылганда Абдил Сегизбаев отставкага кетеби? Кеп ушунда болуп атат да. Бакиев менен макулдашып, Жаныш Бакиев Садыркуловду кармап өлтүргөндө погран войсканын генералдары кылмыштын ишин жашыруу үчүн МВД, сот, прокуратурага чыккан. Президент Бакиев координация кылган. А биз болбойт, президенттер ага барбайт дейбиз. Павлюкту өлтүргөндө биздин ГКНБнын офицерлери катышып, ошолор барып Казакстанды өлтүрүп, колго түшүп соттолушту. Мына бүгүн президент да көшөгөдөн чыгып, ушул фальшивка кагазды алып алып, эл алдында Текебаев Атамекенге акыркы соккуну берип, пиар компания кылып, ошону көргөзүп атат. Биз туура эмес жолду кетип отурабыз. Осман, Иса, Төрөбай, молодой болсоң дагы аксакал болуп калдым. Биз туура эмес жолду кетип атасыз. Бирөө деген Атамбаев туура эмес кылып атасыз. Коюңуз деп айта турган адам калбай калды. Жок, ал мыйзамсыз болот деген Мелис Турганбаев менен Кашкар Жунусалиевди жумуштан айдады. Азыр бирөө кандай болбойт деп айта албайт. Баш ал десе бөрк ал, КТР, ЛТР бар жөнүнө эле ачык мындай жамандап отурат. Бирөө шеф туура эмес деп айта албай калды. Бул аңга чүрөт. Бул жакшылык эмес. Биз айтпай койсок жамандык кылган болобуз. Урматтуу депутаттар, мен өткөндө да айткам, дагы айтам. Өлкөнүн тарыхчылары сиздердин колдо. Мындай туура эмес жолду оппоненттерди куугунтуктоо, массалык түрдө жамандоо бул ар кандай саясий режимдин акыркы өмүрүнүн белгиси, бул агониянын белгиси. Мына биз азыр эл аралык юристтерди договор түздүк. Алар ошол офшор компанияга барып мунун баарын фальшивка экенин далилдеп беребиз дейт. Далилдеп келсе эмне болот? Президент отставкага кетеби? Ошону ойлонуштубу? И сертификаттын копиясын дагы биздин МИТке же КГИНБга эмес нотариус белгисиз бир жоопкерчилиги чектелген фирмага жазып жөнөтүп атат. Официалдуу документ болуш үчүн биздин өкмөт белгизге кайрылыш керек. Алардын официалдуу өкмөтү МИТ аркылуу башка тиешелүү органдар аркылуу бизге бериш керек эле да. Анан ушундай спектакльдин, комедиянын кандай кереги бар?
Емен ушунчалык, ушунчалык төмөн деңгээлге түшүп, эмне товарын билбейт. Фрунзе ресторан ушул тикеп айттык деп жамандап жүрдү эле, бүт баары меники эмес экенин билди, эми бүгүн жазып атат. Эми ал документтерин даярдаганга жардам бергенде деп. Ал туура эмес курулган. Парк зонасына дарактарды кесүү жолу менен. Ага уруксатты Атамбаевдин досу мэр Кулматов берген. Ал ресторан Атамбаевдин уагында курулган. Эгер документтеринде бир ката болсо, так ошолор жооп берет. Мына азыр азаттыкка маалымат чыкты. Мынтип жазылып турат. Кыргызстанга борбордук Америкадагы Белиз өлкөсүнөн келди делген документтердин бирине кол койгон жергиликтүү адвокат Раян Вробелдин Вробелен Ко компаниясынын өкүлү Вианис Солис Бишкекке эч кандай документ жөнөтүлбөгөнүн азаттыкка билдирди дейт. Адвокат Вробел документтерди натуралдык жактан гана күбөлөндүргөнүн айтты дейт. Биз Кыргызстанга эч кандай документ жөнөтүшүбүз мүмкүн дагы эмес деп ушинтип айтып турат. Буга кандай дейсиз? То, что направил о том, что кто направил эти документы, мы сейчас не можем сказать, но вот Алмамбет Насырканович тоже поднял этот вопрос, что секретарь Верховного суда, отвечая на вопрос о затыка, сказал, что не отвечает за содержание того документа, который был апостилирован. Это действительно так. И в нашем законодательстве точно так же. Он удостоверяет только верность подписи нотариуса, который нотариально удостоверил те документы, которые сюда пришли. Абдюль Кенешевич, вам подробно ту информацию, которую Минюст дал о том, что есть апостиль, уже дал с трибуны парламента. Ошондо ким жөнөткөнүн азыр айта албайсыздар, туурабы? Азыр айта албайбыз. Балким Текебаевден өткөн Бакиевдин оппоненттери азыраак эле болгон. Балким муну Максим Бакиев менен Элисеев провокация кылып атса, биз ошолорго ишенип, өлкөдө ич ара мындай ызычуу болуп аткан жокпузбу? Ушундай вариант дагы жокпу? Жанар Кубанычбекович, бул жерде мен түшүнүп атам. Азаттык эл арасында кадыр баркы бар, массалык маалымат каражат. Бирок ошол эле учурда мына бул жерге бизге колубузга түшкөн атайын расмий өкүлдөн каттоодон өткөн печати коюлган документти четке кагып, мына азаттык мындай деп айтты деп, эгерде аяка басым жасап ошого ишене турган болсок, анда мен ойлойм, бизде укуктук коомду курууга эч кандай шарт болбой калат да. Мен ачык эле айтайын. Жанар Кубанычбекович, сиз азаттыкта көп жыл иштедиңиз. Мүмкүн баягы кесипкөй мамиле кылып аларды жан тартып атасыңар. Бирок силер азыр бүгүн парламенттин депутатысызбы? Депутаты болуп атырасыз. Элдин кызматында туруп атасыз. Ошондуктан өткөн кеткен заманды унутуп, өткөн кеткен заманды унутуп, азыр калыс болуңуз. Калыс болуңуз. Тилекке каршы сиз айткан маалыматты мен азыр ала элек экен, мен азыр карап көрөм интернеттен. Бул бир. Экинчиси, эмнегедир бүгүн жогорку кеңеште талкуулоо ушул бир гана документке келип байланып калды да. Менде суроо башкача болот эле. Кеңири карасам, ошол эле 10 жыл эмне үчүн 99% Саусфилд менеджмент ээлик кылып туруп, болгону 49 улутташтырылган. Эмне үчүн кийин 4 жылдагы ызычуу болуп соттор менен жүрдүк? Бул суроо. Ошол эле эмне үчүн Элисеевке лицензия берилип, кийин аныктап келсек, мыйзамсыз болуп чыгып атат. Ыкчам маалыматка караганда. Мен дагы жооп белгилейм. Ыкчам маалыматка караганда. Давайте комплекстүү карайлы. Эгерде мына айтып атпайсыңарбы? Акыйкат болсун, чындыкты алып чыгайлы деп. Анда баардын тең иликтеп чыгайлы деп. Иликтеп чыгып туруп, анан ошол жерден айтайлы. Бул жерде бирөөнү бирөө күнөөлөгөн жок. Мисалы, эгерде ГКМБ же болбосо Генералдык прокуратура бирөөнүн атын атап, мына могу мондай кылып коюптур, айып коюп, ишти мыйзамсыз козгоп коюп, силерге келип бул жерде бирдеме деп атсак, анда башкача болот эле. Анан урматтуу депутаттар, урматтуу эл өкүлдөрү, бир нерсени гана биз силерден сурап атабыз. Мүмкүнчүлүк бергиле, иликтеп чыгайлы, иликтөөнүн жыйынтыгын силерге алып келип көрсөтөйлү. Ошол жерден анан чечим кабыл алайлы, юридикалык бааны берейли, саясий бааны берейли. Биз ошондо жооп берели. Бирок азыр эми мына мындай кылып койдуңар, тигиндей кылып койду, бири бирибизди күнөөлөгөндөн алыс болсок.
Абдыкенеш, мен күнөлөп аткан жокмун. Сиз бираз эмоция калдырып атасыз. Экинчиден, мен маалымат интернетке чыккан маалыматты бүтүндөй кыргыз эли көрдү. Ошонун бир окурманы катары мен сизге депутат катары ушул жерде чыккан маалыматты айттым. Эч кандай провокация болгон жок. Экинчиден, менин калыстыгым боюнча көчөдө күнүнө 200 киши менен учурассам, ошонун 199 мени калыс деп колумду кысып рахмат деп айтат. Бул боюнча. Үчүнчүдөн, фальсификация болуп калса, эгер ушулардын бардыгы саясий жоопкерчиликти, моралдык жоопкерчиликти, юридикалык жоопкерчиликти ким алат? Эгер мунун баары жалган болуп, чын эле азыркындай бир үчүнчү күчтөр же башкалар айткан болсо. Давайте дождемся результатов проверки, и после этого будем говорить, была ли фальсификация или не было. Сейчас наперед говорить об этом, тура, и обсуждать, тура. Кто будет виновен, это по-моему, неправильно. Айтканыңызга кошулам, ошондуктан жыйынтык чыкканга чейин баарыбыз калыс болушубуз керек. Мен да азыр жазасы болсо, кайсыл адам болсо Кыргызстанда алыш керек ал. Күнөө келсе, мамлекетке чыккынчылык кылса, бардык адам жазасын алыш керек. Бирок жыйынтыкты күтпөй туруп, биз негиз эле мен жалпы айтып атам. Кара пиардын, кара ниеттиктин өмүрү кыска болот. Мына Исмаил Исаковту камалып атканда ыйлап Отунбай алар кыйкырып жүргөн. Наалат ушуларга, наалат деп. Эмне болду? Исмаил Исаков азыр алайда балдарынын чайын ичип отурат, камкор Бакиевтер өзүнүн элине келе албай отурат. Кара пиардын өмүрү кыска болот. Мына ГКНБнын төрагасы атырылып, депутатты коркутуп мындай кагып силкип атат да. Эмне үчүн андайсың деп. Анда эч сиз андай мүмкүнчүлүктү мындай бербешиңиз керек. Биз Сталинди дегенди көргөнбүз. ГКНБнын башчысын каякта түрмөдө. Генпрокурорун сатып алды дегенди көргөнбүз. Каякта түрмөдө. МВД Кангетиевдин көргөнбүз. Эмне болгонун баарыбыз билебиз. Президент анын бир туугандарын көргөнбүз. Алар да ушинтип келип коркутат эле депутаттарды кара. Эртең камап жиберем дегендей болчу. Эми башка бир Минсоструд айтса дагы, президенттин өкүлү айтса дагы нормально мындай түшүнсө болот да анан статусу, мүмкүнчүлүгү болуп туруп Абдыл жанагындай сүйлөгөн туура эмес. Ал угроза катары, кысым көргөзүү катары кабыл алынат.